Алмаз Шаадаев үй-бүлө курууну ойлонуучу мезгил келе жатат. Ырчы Алмаз Шаадаев үйлөнө турган мезгил келгенин билдирди. Бул тууралуу ал өзүнүн Instagram баракчасына жазды. Жыл өткөн сайын жылдетип, жаштыгым өтүп баратат. Бойдокчулук, 30 жаштан нары эми үй-бүлө курууну ойлонуучу мезгил келе жаткандай сезилет, деп билдирди өзүнүн оюн ырчы. Көрөрмандары анын тезирээк үйлөнүүсүн каалаган комментарийлерди калтырышууда. Эскерте кетсек, Алмаз Шаадаев 1990 жылы 11-сентябрда Нарын областынын Ат-Башыр районуна караштуу Кара Суу айылында туулган. Фаридам, күлүп койчу айдай, карындаш деген ырлары менен элге таанылган. Маалымат булак Заман чекиткейчи. Самара Каримова сүйүнчү сиңдилүү болдум. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримова сиңдилүү болгонун сүйүнчүлөп, көрөрмандарына кайрылды. Алтындарым, Сагынбегим, Азизам, сүйүнчүңөр кут болсун. Сүйүнчү, сиңдилүү болдум. Сагынбегим 40 жылкулуу болду. Болгону бир инем бар. Жакшы, жароокер келинге туш бололу деп жаратканга көп тиленет элем. Азизам 10 келинге тете болду. Ата энемдин көзү менен колу. Атам апам отурса бата берип олтурат. Бактылуу болгула, бактыңарга көз тийбесин. Азизам, биз баарыбыз сени абдан жакшы көрөбүз деп жакшы жаңылыгын бөлүштү ырчы айым. Эскерте кетсек, Самара Каримова 1991 жылы 10 апрелде Лелек районунун Өзгөрүш айылында төрөлгөн. Жеке ырчы, Самара театрдык тобунун жетекчиси. Маалымат булак Заман чекиткейчи.